Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор, балбандар. Биз бүгүн Ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргызстан айылында турабыз. Кыргызстандан өзүңүздөр көрүп турган аттын шамалы Оскардан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, маалыматын сурап өтсөк, туугандар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Оскар маалыматты берсе. Оскар, ассалому алейкум. Алейкум. Келиң. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Шүгүр, өзүңүз? Аттын сындуусу сатууга чыгат экен, буюрса. Кудай кааласа. Канча жаштагы ат чыгарабыз? Бул жашы 5 жаш, ака, эки асый. Жашы боюнча 5 жашар, эки асый, асыйга. Туяктары таза, а? Туяктар таза. Тартып коелучу. Ат мына красавчик ат экен, жаныбар. Теги кандай, аттын породасы? Энеси кыргыз жылкы. Энеси кыргыз жылкы. Атасы Россия. Курама. Курама. Аргын. Жеңил. Бирок жеңил экен, а, мындай чапсаң кетип атат. Камчы деле иштеген жок. Жок. Кереги жок, ака, буга. Бою канча чыгат аттын? Бою 60 менен 65тин ортосу, ака. 60-65тин аралыгы. Тээп тиштебейт, жаман өнөрү жок, а? Жоош, ака, мындай болгон мененчи. Кармап өткени жоош. Ат кайсы жердин аты болду эми? Ат өзү Оштун аты, ака, шаардын эле. Шаардын эле атыбы? Ооба. Бул акамдын аты. Мага келип түштү. Муну үйүргө койду эле. Үйүргө койду. Ака, ачык эле. Үйүрдү карабай койдубу? Ооба. Бирок булагы жакшы. Булагы жакшы. Булагы жакшы. Өзү чалып жүргөн, бир кол чалып жүргөн ат. Бир кол жүргөн ат. Ооба, мына шаарда торпок улактарга чалып жүрөт. Торпок улактарга баягындай жеңилдиги жеңил экен, а, кое бергениңде эле кетип атат го. Мынакей атты көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Атка кличка коюлганбы? Жок. Койбодум, ака, кличка. Кличканы ким алса коюп алат, буюрса. Ооба, кааласа. Атты көрүңүздөр, туугандар. Баягындай жаман өнөрлөрү жок, а? Жок, Үстүлөрү жок. тола. Кандай дейсиз? Үстүлөрү толобу? Ооба, үстүлөрү тола, ака. Бир кол, бир адам чалып тарбияны берген. Мага өттү. Сынап өттү. Доставкалар болот, буюрса, а? Болот, ака, кудай кааласа. Жаны оозунда. Тапкан жерге жетет, кудай кааласа. 60-65 чыгат дедиң. Ооба. Мынакей көрүңүздөр. Кудай кааласа, келип соодалашып ала берет, а? Ооба, кудай кааласа. Кеми сүйлөшүүлөр болот, Болот, буюрса. болот. Тегерек тартып коеюн үстүлөрүн дагы. Кличка коюлбады дедің, э? Кличка коюлбады. Такага туруштары жоошпу? Жоош. Мындай болгон менен жоош экен, ака. Кандай кирип чыгат эми бул, Оскар? Чыккандары баягы бир кол адам, улак чалып жүргөн адам тарбиялаган, ака. Улак чаап жүргөн адам. Ооба. Улакчылар тарбиялаган. Ооба. Тизгинде. Тизгинде элеби? Улак алганда өзүнүн немесин билет, ака. Өзү билет. Ооба, улактагы роль. Мынакей көрүңүздөр. Эми баасыны канча коем деп турасың, баасыны? Баасынын жакыны 250 миң, кичине кеми бар деп койдум, ага. 250 миң сом. Ооба. Кеми болот. Койдум. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Эми номерлерди айтып өтсөң. 0777 +996 777 43 43 8 09 48 09. 09 номери менен байланышасыздар, туугандар. Оскар эфирде болду, туугандар. Мына жакшы такшалган дыйкандын аты чыкты. Базарың барсын анда. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык ушуну менен.